Министрлер кабинетинин төрагасы элеттеги көйгөйлөрдү ыкчам чечип, аймактарды өнүктүрүү боюнча жергиликтүү бийлик органдарынын алдына бир топ маанилүү тапшырмаларды койду. Биринчи кезекте элдин бакуат жашоосун камсыздоо иштерин колго алынат. Азыр өлкөдөгү жакырчылыктын деңгээли 25,3% түзөт. Элдин санына карата өтө жакыр жашагандардын саны 0,9%. Алар негизинен айылдын тургундары. Тагыраак Жалал-Абад, Нарын жана Баткен облустарында өтө жакыр жашагандар бар. Bugün prezident milletteme koydu, emdiki yılı 20% kaçırıyorsun orada. Aymaktağı jakır jaşagan adamların takdiri, jetim jesirlerinin ıyı, eldin köz jaşı, ar birin yerde, jana bizde oylonduruşu gerek. Jakır jaşagan adamların sanı jıldan jılga azayıp, orto jaşagan adamların katarı köbeyiş gerek. Дагы бир олуттуу кадамдардын бири айыл өкмөттөрү дотациядан чыгарылат. Бул максатта атайын система колдонулмай болууда. 402 айыл өкмөт болсо, анын 377'си дагы деле дотацияда турат. Бүгүнкү күндө 75 гана айыл өкмөтү дотациядан чыгып, өзүн өзү каржылайт. Трансферттер боюнча жаңы системаны киргизебиз. 2021 жылдан тартып, киреше салыгы 100%, роялти 50% жергиликтүү бюджетке өтөт. Сатуудан түшкөн салыктын 30% жергиликтүү бюджетке берилет. Мурда 100% берилип турчу. Коммуналдык кызматтардын баарын өзүбүздүн мойнубузга алып кетейли деп турабыз. Мектептердин толугу менен мектептерди толугу менен республикалык бюджетке которуу боюнча сунуштар иштеп чыгылууда. Бул Бишкек менен Оштон тышкары. Аймактарды өнүктүрүү максатында жаңы фонддор түзүлөт. Алар облустарды, райондорду жана райондук маанидеги шаарларды өнүктүрүү фонддору. Аларга республикалык бюджеттен 1,5 миллиард сомго чейин каражат бөлүнөт. Эмдиги жылдын бюджетинде фонддорго бөлүнө турган каражаттар көрсөтүлгөн. Бөлүнгөн акчанын 20% коронавируска каршы күрөшүүгө, 20% социалдык долбоорлорго жана 60% экономикалык долбоорлорду колдоого жумшалат. Тоо кен ишканалары жок эки областыбыз бар экен бүгүнкү күнү. Бул Ош менен Баткен. 50 миллиондон 100 миллион сомго чейин фонддорго акча бөлүп беребиз. Калган областтарда недралардан түшкөн акчалары бар экен. 25 районго 700 миллион сом каралып жатат. Анын ичинен ар бир районго 20 миллиондон 40 миллион сомго чейин берилет. Ошондо район ичиндеги ар бир айыл өкмөткө болжол менен 1,5 миллион сомго чейин өнүгүүгө жумшала турган акча болот сиздерде. Райондук маанидеги 18 шаарга 30 миллион сомдон 500 миллион сом берилет. Аталган каржылоо фонддорун аймактардын өнүгүүсүнө материалдык стимул берет деп мен ишенем. Мындан тышкары Баткен облусуна өзгөчө статус берилгендигине байланыштуу өнүктүрүүгө 500 миллион сом жыл сайын берилет. Нарын облусуна Кумтөр аркылуу 500 миллион сомдун тегерегинде жыл сайын каражат бөлүнүп берилип турулат. Дотациядан чыгуунун дагы бир жолу аймактарга инвесторлорду тартып, кайра иштетүү ишканаларын ачуу. Мындан улам министрлер кабинетинин төрагасы жергиликтүү бийликтин жетекчилерине бизнес пландарды сунуштоого чакырды жана бул жумуштарга 3 айлык мөөнөт берди. Конкреттүү долбоорлук сунуштарды даярдаңыздар. Бизнес проекттерди бергиле. Жумушчу орунду кантип түзөбүз деп ойлоруңарды бөлүшсөңөр болот. Ишкерлерге дагы эмнени сунуштап жатабыз? Сиздер менен чогу. Бул багытта эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата улуттуу жана ири долбоорлор башталды. Мамлекет сөзсүз сатып алууга биз кепилдик беребиз. Берген инвестицияларга, эгерде сиздер менен чогу келген инвесторлор гарантия сурашса, биз гарантия берүүгө даярбыз. Экономиканы өнүктүрүүчү бир катар долбоорлор каржылана баштайт. Конкреттүү айтсам, республикалык маанидеги 30 долбоор, областтык маанидеги 300 долбоор, ал эми жалпы бардык аймактар, айыл өкмөттөр, айылдар боюнча 3000 долбоорго. Башкы максат экспортту колдоо жана ага дем берүү. Жаңы жылга чейин кыргыз индустриясы мамлекеттик ишканасы ачылат. Жогорудагы долбоорлор ушул ишкананын астында ишке ашырылат.
Кемин районунун Орловка шаары өндүрүш аймагы катары белгилүү. Шаар жетекчилиги пайда алып келе турган бизнес долбоорлору сунуштаганга даяр. Себеби шаар айыл чарбазыктарын кайра иштете турган чакан ишканаларды ачууга ылайыктуу. Ошол эле учурда курулушка керектүү материалдарды өндүрө турган чакан ишкана ачуу боюнча да максаттар бар. Сүт өндүрүш ошондой бир цехтерди ачсак, биз айта албайбыз, заводдорду ачабыз деп, бирок эгерде ондай цехтер болсо, кичинекей чакан сектор, цехтер жана заводдорубуз, железобетонный завод, же болбосо асфальтобетонный заводдор деген ошондой бизде проекттерибиз, ойлорубуз бар болчу. Буюрса, ойлойм, мындан кийин ашырганга мүмкүнчүлүк дагы болот. Ушуларды ишке ашырганга. Министрлер кабинети тарабынан коюлган тапшырмалар жүзөгө ашырылса, келерки жылы 180 айыл өкмөтү дотациядан чыгышы керек. Алыскы Баткен облусунун айыл өкмөттөрү азырынча дотацияда калууда. Өзгөчө статус берилип, атайын фонд түзүлүп жатканына байланыштуу келерки жылы бир топ айыл өкмөттөр өз алдынча каржылоого өткөнү турат, дейт айыл өкмөт башчылары. Ал эми өнүгүүгө бөлүнгөн каражаттар аймактын экономикалык социалдык абалын жакшыртууга багытталат. Негизги каражаттарды азыр ошол аймактарды өнүктүрүү, ошол аймактарга пайда алып келүүчү ишканаларды куруу багытында жумшалмакчы болуп атат. Бизде Баткенде жана Ош облусунда деги кендин түрлөрү бар, бирок азыраак көлөмдө. Ошон үчүн бизге ушундай жакшы суммаларды бөлгөнү мамлекет даярдан жатат. Районубузга бир логистический центр курулмакчы болуп атат. 150 гектар жер менен район центрден ошо Марказ айыл өкмөтүнөн ажыратылган, Ак Турпак айыл өкмөтүнөн ажыратылган. Ошол эле учурда дотациядан чыкканда айыл өкмөттөрү бар. Маселен, алыскы Чаткал районунун Канышкыя айыл өкмөтү аймактагы Тоокен тармагынын эсебинен дотациядан чыгып өз алдынча каржылоого өткөн. Бүгүнкү күндө айыл өкмөттүн бюджети 120 миллион сом түзөт. Бир эле тоо кен тармагына такалбастан жеке ишкерлердин санын көбөйтүп, чакырчылыктан чыгуу максатында ошол иштерге өтсөк болот. Анан биз алыскы район, биз көбүнчө мал чарба, айыл чарбасы менен алектенебиз. Элибиздин көпчүлүк саны мал чарбасы багытында иштейбиз. Ошон үчүн биз тоют камдоо иштеринде айыл чарбасы менен мал чарбасына басым жасап, жана жеке ишкерлерди көбөйтүү менен экономикабызды көтөрсөк болот. Инвесторлорду тартып, орто жана чакан ишканаларды ачуу менен аймактын экономикасын чыңдоо үчүн ишкерлерге жеңилдетилген насыялар керек. Өз кезегинде кепилдик фонд элеттик ишкерлерди колдоону улантууда. Кепилдик фонд өзүнүн ишинде региондорго аябай көп көңүл буруп атат. Бүгүнкү күндө кепилдиктин санынан 85% бүт региондорго берилген. Эгерде суммасы болсо, анда анын 75% региондорго берилген. Банктардын кредити дагы региондорго берилген. Эгерде биз бүгүнкү күнгө чейин 3 миллиард 200 миллион сомго кепилдик берсек, анда биздин банктар, өнөктөш банктар 11 миллиард сом насыя беришти. Кыргыз-орус өнүктүрүү фонду да элеттик ишкерлерге каржылык жактан колдоо көрсөтүп келет. Берилген кредиттердин 50% же 3000 насыя аймактын ишкерлерине берилген. Концентрировано в регионах. Мы понимаем диверсификацию объемов финансирования по проектам в регионах. Биз аймактарды өнүктүрүү артыкчылыктуу багыт экенин түшүнүп жатабыз. Мындан улам алыскы аймактарга, мисалы Баткен, Нарын, Талас облусунда ишкерчилик менен алектенгендерге 100 000 долларга чейин насыя берип жатабыз. Учурда биз кепилдик фонд менен кепилдикти камсыздоо багытында кызматташып, чогуу иштешип жатабыз. Министрлер кабинети көңүл бурган дагы бир тармак бул туризм. Тармак дүйнө өлкөлөрүнүн бир тобунун негизги киреше булагы. Туристтик, маданий, тарыхый, баалуу жерлердин баары аймакта экенин айткан Акылбек Жапаров. Ушул күнгө чейин туристтик инфраструктураны жакшыртуу, тармакты өнүктүрүү боюнча сунуштар түшпөгөнүн билдирди. Мындан улам туризмди өнүктүрүү фонду түзүлөт. Ага 1 миллиард сомдук каражат бөлүнүп жатат. 6 октябрда жергиликтүү мамлекеттик администрация. Ошол эле учурда жыл аягына чейин министрлер кабинети жерлерди трансформациялоо боюнча маселелерди жөнгө салмакчы. Мына жерди трансформациялоо бүгүнкү чейин айылдарда жерлерди ошол трансформация кылынбаган жерлерге үйлөрдү салып алып, бүгүнкү күндө эч кандай документи жок жарандарыбыз отурат. Аларга азыркы мамлекетибизде болуп аткан санэпидтериштирүү дагы алардын китептери жок, мамлекеттик актылары жок үчүн аларга көйгөй болуп атканда эч кандай документ ала албай ошондуп элдерге кыйынчылык жаралганда, азыр бүгүнкү күндө азыр президентибиз тарабынан талап коюлган талап өтө ошолорго чекит коет деп ишенем.
жергиликтүү бийлик жетекчилерине малды идентификациялоо иштерин аягына чыгаруу, инвентаризация же аймактардагы мүлктүн санын аныктоо иштерин аягына чыгаруу жана башка тапшырмалар да коюлду. Нургүл Жумабекова, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.